На западный нам нас берем. Но Турциядан көчөттөр келди. Омунда кылып жийип атабыз. Көчөттөр аябай сапаттуу. Мындай мактаныч эмес. Кыргызстанда номер один десек деле болот да ушул көчөттөрдү пока. Мындан сапаттуусу пока келе элек да Кыргызстанга. Мына мен дагы көчөт менен заниматься этип жүрөмүн, көчөттү түшүнөмүн. Бул жерде аябай мына өзүн тамырынан эле айтып турат да. Тамырларын караңыздар. Аябай развитый. Корневая структура аябай развитый экен да туугандар. Келиңиздер ушул көчөттөрдөн алып отургузгула. Ушул көчөттөрдү алып отургузсаңыздар вообще адашпайсыздар. Мына көрсөңүздөр. Коринди көргүлө, коринди. Мына даяр да отургузганы. Туугандар, келиңиздер. Агроинвест Азия. Логистический центр Ошто Ишкеванда. Гранд Элдорадо Гранд ресторанынын жанында. Ошол жерде холодильник бар. Мына холодильникке дагы там бериңиздер. Холодильникте вообще мындай грамотно жасаган да. Проундун проекти менен түшкөн. Эме? Холодильник. Мына көрүңүздөр. Анан кийин мына бунун эң ошондой эмеси туугандар мынау эртеге алманы алып келе турган болсоңуздар ушул жерде эле сортировка кылып ушул жерден мындай өздөрүнүн мындай идиштери бар палеттери бар ошол палетке салып сактап берет силерге канча алма болсо баардыгын сактап берет бул жерде холодильник аябай чоң миң тонналык бир жагы бир жагы миң тонналык эки миң тонналык холодильник бул жерде келиңиздер туугандар кызматташканы агроинвест азия компаниясы силер менен кызматташканы дайыма даяр көрүңүздөр көчөт келди көчөт даяр кеңири сатсаңыздар алсаңыздар боло берет